өлкө аймагында абал туруктуу жана укук коргоо органдарынын кызматкерлери тарабынан толук көзөмөлдөнүп жатат ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдиргендей өлкөдө түзүлгөн кырдаалга байланыштуу ички иштер органдарынын кызматкерлери башка укук коргоо органдары менен бирге кылмыштарды аныктоо бөгөт коюу жана бетин ачуу боюнча иштерди жүргүзүп жатышат республика боюнча жыйырма алтынчы октябрга карата кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине эки жүз он төрт кылмыш жүз жыйырма алты жорук каттоого алынган кылмыштарды жана жоруктарды тыкыр иликтөө үчүн тиешелүү ыкчам тергөө иш чаралары жүрүп жатат ошондой эле ички иштер органдарынын кызматкерлери жергиликтүү бийлик өкүлдөрү ыктыярдуу элдик кошуундар менен биргеликте коомдук тартипти сактоону камсыздоо боюнча алдын алуу иш чараларын жүргүзүүдө